Дастан Кытай. Буга чейин биз Кореянын жолун жүргөнбүз, Дубайдын жолун жүргөнбүз, достор. Өзүңөр билесиңер, убактысында баардык жол керен жүрдүк. Ошондой эле эми Кытайды баштадык. Достор, Чангандын баасы Кытайда НДС менен 10 800 экен. Эми буга чейинки видеодо канча услуга алайын дедим эле, аякта 400-500 депсиңер. Достор, 150 доллар, биздин команда 150 доллар алат силерден. Ошондо 10 900гө растаможкасы менен сенин колуңа түшөт. Чангандар. Бишкектеги баасын астына жазгыла канча экенин. Ошондо мен эсептесем, примерно 1-1,5 миң доллар силерге эконом кылып бериптирбиз. Каяктан заказ кылгам десеңер, мына офистердин адреси Бишкектики, Оштуку. Анан спецтехника, эмне машина алам десеңер, Бишкекке офистерге баргыла, телефондорго чалгыла, договор түзгүлө, алып келип беребиз. Срок доставки 1 жума 10 күн экен. Дастан Кытай. Эми Кытайдын да жол кересин түшүрдүк. Эми жакшы сөз жазып, каалоо тилек жазып койгула. Хейтерлерге өзүңөр жооп берип койгула эми, дагы көбөйдү. Оператор мамам экөөбүз тарттык. Ийгилик. Болдубу? Мамам мына оператор болуп атат. Кандай экен оператор болгон? Ол видео тарткан оңой эмес экенби? Бул деле жок, конечно, түйшүк бар да. Түйшүк, жоопкерчилик бар. Мамам экөөбүзгө жакшы сөз жазып койгула эми.